Координацияланган финансылык, фискалдык жана акча кредиттик саясаттын жаңы ишканаларды ишке киргизүүнүн натыйжасында ИДП'нын номиналдык көлөмү 919,14 миллиард сомду, же өсүш 107% түздү. Бул өз кезегинде кошуна жана Евразиялык экономикалык биримдик өлкөлөрүнө салыштырмалуу туруктуу жана алдыңкы көрсөткүч болуп саналат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров облустук мамлекеттик администрациялардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилеринин катышуусунда өткөн республикалык кеңешменин жүрүшүндө билдирди. Министрлер кабинетинин башчысы белгилегендей, консолидацияланган бюджеттин номиналдык өсүшү 190,6 миллиард сомду, же 177% түздү. Ошол эле учурда салыктык кирешелер 229 миллиард сомго, же 100,5% өстү. Эки жылда өсүү темпи 214%, же номиналдык жактан салыктык кирешелер 2 эсеге көбөйдү. Тартыштык 13,5 миллиард сомду түздү. Айлык пенсия пособияларды көтөрүп, курулуштарга, айыл чарбасына, өлкөнүн коргонуу коопсуздугун камсыздоого, мамлекеттик карызды тейлөөгө олуттуу каражаттарды жумшаганыбызга карабастан, жылдын аягында 16,2 миллиард сом каражатыбыз калды. Анын ичинде бюджеттик каражаттар 9,9 миллиард сомду түзөт, деди Акылбек Жапаров. Жана 2023 жылы республикалык бюджет 500 миллиард сом өлчөмүндө бекитилгендигин кошумчалады.